Алмаз Мамбеков минут номурда жеңіп алған, 4 минутқа жетпей 11-0 есебінде ұтып алған болчу. Алмаз Мамбеков бұл рет Бекзат Алмазұлы қандай атандаштықты жаратады байқап туралы. Негізден Бекзат Алмазұлы менен Алмаз Мамбеков бір ғана Қырғызстанның ішіндегі мелдештерде емес, еларалық мелдештерде дағы, былтыр Қазақстандағы Құлнаев мелдешінде дағы кез келген жайы бар. Анда дағы Алмаз игілікті болған. Бекзат Алмазұлы көк киімінен, Алмаз Мамбеков тешел түрде қызыл түстегі трико менен кілем үстіне шыққандығын белгілеп қойылы. Алғашқы секундалар жалпысынан бұл салмақта 30 балбан қатышқан, және 30 балбанның ішінен ерігеліп дал ушул 2 спортшы күшті болып шыққан. Жарым финалдық беттештерінде тоқтала тұрған болсақ, Юхан Доктурбекұлын ұтқан Алмаз Мамбеков жарым финалда. Анеме Бекзат Алмазұлы Барына белек. Салту жаңы жылдық Остор акциясы. Vivo смартфонын сатып алу менен белек алуга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол. Телевизор, Яндекс станция, рюкзак, свитшот, пауэрбэнк, кулакчындар. Ал турга жап-жаңы Vivo смартфону. Жаңы жылга белек алуга жетишип кал. Барына белек, барына сонун маанай. Остор. Абдумалик Карачевті жарым финалда артта қалтырған. Екі балбандың тең көрімандары абдан көп екен. Көпчілігі дал ушул беттешті көрөбүз деп атайын кетпей отыратына Кабул Кожом кылатына спорт ордосунда. Және екі балбандың килем үстүндө чыгып келе жатканда жылуу тосуп алгандыгын айтып өтөлү. Бұл екі спортшының атандаштығы дағы досыланып келеді. Ең қызығы екеуісі тең дал ушул Изабек спорт клубында тарбияланышат. Бири-бирин абдан жакшы билет. Бир гана мелдештерде эмес, чогуу машыгууларда дагы бири-бирин абдан жакшы түшүнүп бүтүшкөн андыктан өзүңүздөр көрүп тургандай тең атандаштыктагы беттеш күтүлгөн болчу. Азыр Алмаз Мамбеков 1 упайга ээ болот. Себебинде ага чейин Бекзат Алмазұлын 30 секундалык эскертүү берген. Бул убакыт ичинде Бекзат упай иштеп таба албады, мына 30 секунд аяктады. Жана 1 упай Алмаз Мамбековго деги чолбой Алмаз Мамбеков атандашын бутуна кирип азыр андан да айлантуунун аракетин кылат. Жана жалпы эсеп 5-0. Дагы 2 упай берүү. 5-0 азыр таблодо 5-0 жазылып турат. Бир рет путка кирди, андан кийин 2 жолу айландырган. Демек 7-0. Алмаз Мамбеков ошентип дагы да болсо өзүнүн мыктылыгын далилдеп жатат. Ал ортодо Бекзат Алмазұлунун машыктыруучусу челлендж ыргыткан. Демек акыркы айландыруудагы ийгиликтүү болгон. Демек чабуул килемдин ичинде башталган, бул жерде абалды пайдаланып кете албады Бекзат Алмазұлу. Упай жок. Акыркы секундалар жана күрөш экинчи бөлүк ортого чыгууда. Эсеп 8-0 экендигин айтып өтөлү. Алмаз Мамбеков алдыда. Жеңишке жетүүгө болгон 2 гана упай керек Алмазга. Эми Бекзат үчүн алдыда 3 мүнөт убакыт бар. Атандашында упай бербестен өзү упай иштеш керек. Бир ката, демек жеңүүнүн белгиси бул. Тобокелдикке барыш керек. Ошол кезде каршы чабуулду өткөрүп жиберүүнүн да кайдасын көрүш керек. Бекзат Алмазұлы чындап өтө оор абалда.
эгерде Алмаз Мамбековго пассив берген күндө деле көп нерсе өзгөрүп кетпейт. Ашып кетсе 1 упай жазылат Бекзат Алмаз уулуна. Азырынча жада калса эскертүүнү дагы берүүдөн баш тартууда. Калыс ортодогу Алмаз Мамбеков шашылбайт албетте. Ал негизги максат эми түшүнүүдө атаандаш убакыт өткөн сайын тобокелдикке барат. Мына ошол жерде каршы чабуулда кармаш керек. Ой, өтө мыкты аракет болгон, бирок Алмаз Мамбеков бардыгын байкап турган. Бутуна киргизбеди атаандашын. Кайрадан Бекзат алдыга барат. Кайрадан бутка кирүүнүн аракетин көрөт. Бирок жыйынтык жок азырынча. Атаандаш Алмаз Мамбеков мойнунан кармап каршылашын абалды көзөмөлдөөдө. Убакыт барган сайын азайып барууда. Бекзат Алмаз уулу 30 секунда убакыт. Бекзат кайрадан бутка кирүүнүн аракетин кылган. Мына ошол учурда кайрадан атаандашын толук көзөмөлдөө кармоодо Алмаз Мамбеков. Жасаш керек, өтө мыкты жана канча болгон 2 упай бул жерде. Жок, 4 упай экен. Дагы бир аракет, упай жок бул жолкусунда. Акыркы 4 секунда киемдин сыртына чыгарды. Бул 1 упай. 8-5. Жана ошондой эле машыктыруучусунан челленджди ыргытууну суранууда, бирок буга чейин челлендж жеңилген болчу. Эскертүү, дагы 1 упай жана 8-6, акыркы секунда жок. Алмаз Мамбеков кайрадан Кыргызстандын чемпиону Бекзат Алмаз уулу өкүнүчтүү. Кайрадан вице-чемпион Бекзат Алмаз уулу. Алмаз Мамбековду биз куттуктайбыз.